Буга чейин көмүр менен иштеген 22 мектептин меши 3 айда газга алмаштырылат. Бишкек жылуулук коммунэнерго ишканасынын короосуна тизилген газ мештер түркиялык өндүрүүчүдөн түз алынган. Бул борборду каптаган ышты азайтууга багытталган аракеттердин бири. Кыш башталганда бардыгыңыздарга белгилүү, бизде ыш деген башталат. Ошол ышка каршы биз азыр от казандарыбызды буюрса газга алмашсак, көмүр менен жакпай калабыз. Бул учурда азыр 32 от казан келди. Муну өзүңүздөр көрүп тургандай, ар бир мектептерде кубаттуулугуна жараша, мектептердин өзүнүн чоңдугуна жараша, ошол мектептин квадратына жараша бардыгына от казандар даяр. Шаардыктар үчүн дагы бир жаңылык 5-чи мончо ачылды. Борбордогу жалгыз муниципалдык мончонун ремонтуна 12 миллион сом бөлүнгөн. Келген конокторго чакан экскурсия уюштурулуп, аткарылган иштер тууралуу маалымат берилди. Мончонун ачылышын угар менен келгендер арбын. Ачылыштын урматына ар бир кардарга бал даярдалган. Көпчүлүктүн суроосу боюнча бул кана мурдагы ойдон калтырылды. Пары жакшы, мен подрос кубарчым. Анан кече келип билип кеткен, бүгүн ачылат деген да. Бул абдан жакшы баня да илгерки. Мен мурун келип көргөн эмесмин, бирок жакшы экен. Аябай мыкты парда. Пар аябай сонун. Парда пар мурун эле укмуш жакшы болчу пары. Анасы тем более ремонт укмуш болуптур. Приятно просто түшкөнгөчө. Мончо акысы 200 сомду түзөт, пенсия куракталарга 50% арзандатуу каралган. Ал эми ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн мончо акысыз. 5-чи муниципалдык мончо азыр газ менен жылытылып, чыгымды бир топ азайтат. Мектептерге орнотула турган газ менен иштей турган мештер дагы ушундай эле технология менен иштейби? Ушундай эле технология, бирок бул да баягы биринчи советтер союзунда чоң болуп жазылып келип атат. Ушуну эле азыркы турецкий компания аябай кичирейти, компактный кылып, газды экономтоп жасап аткандагысы да. Мындай биз баняга паровой котел Турцияга бердик. Ишкананын имаратына Манасчы Саякбай Каралаевдин мурала түшүрүлүп, мунун урматына Манас айтылды. Сайфудин Мурзаев, Аскар Улан улу, Алатоо 24.